Талдыкоргон шаарында таза, адал жана дайыма жаңы деген уран менен жүргөн Нарбол Кырдаал дүкөнүбүздүн ачылышына кош келипсиздер. Келген кадамыңыздарга ыраазы болуңуздар. Сиздерди көргөнүбүздө бул жерде аябай чоң кубанычтабыз. Ассалам алейкум, урматтуу Базар Коргон жергесинин тургундары, коноктору, кош келиңиздер демекчимин. Алгач компаниябыздын негиздөөчүсү Канатбек Эркешбаевичтин атынан жана Барбол жамаатынын атынан баарыңыздарга ыраазычылык билдирели. Базар Коргон жергеси абдан ынтымактуу элдер да меймандос. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын хадисинде келет, төрт нерсе болсо, анда бул адам бактылуу болот дейт. Биринчиси бул кенен үй, экинчиси болсо такыба аял, үчүнчүсү мыкты унаа жана мээримдүү кошуна дейт. Биз абдан ыраазыбыз кошуналарыбыз. Мен ушул жакын бир айдан бери жүрдүм ушул жерде, эч нерсе жок, эч инструмент жок. Али бул кошунадан сурайм, бул кошунадан сурайм, баары эч нерсесин аянбастан берип турду. Ушундай мээримдүүлүгүңүздөрдү жазбаңыздар, урматтуу Базар Коргон жергеси. Сиздерге бир фирмалык белегибиз бар, ошону тапшырып коюп, анан ачылуу аземин кылсак. Замира эже барбы? Замира эже, мени күйөө бала кылам деген элеңиз, жүрүңүз, сизге биринчи подход. Замира эже, чоң апа, сизге дагы. Alloh sizlardan rozi bo'lsin, ishlaringlar ilgari, yuzlaringlar yorug' bo'lsin. Xudoyim Alloh hamisha sizlarga baraka ato etsin, barakatli bo'lsin ishlaringiz. Азаматсыздар. Биздин биринчи орунду ким алды? Кайсы эжекебиз алды? Саламатсызбы, эжеке? Жакшысызбы? Атыңыз ким? Нурзада эжекебизге кол чабуулар болсун. Текче боюнча, чемпион Базар Коргон боюнча. Бул Нурзада эжекебиздин белеги. Бүт мен чыгарган командалар утулат. Эже болсо чыкпайм дейт. Эже болсо берип коюңузчу, эже, оюн кандай болду? Оюн жакшы болду. Эже, рахмат чоң катышканыңыз үчүн. Силерге дагы рахмат. Базар Коргондун жаш таланттарынын бири. Азаматсыңар. Болду. Эргешев Муратбек. Мен. Номер 58 Мурат ака. Бул абама блендер. Баардыгын салып, ушунун ичине аралаштырып каша кылып алсак. Блендер өтө керектүү нерсе болот бул. Жеңеми алып барып бересиз, мына сок жасасаңыз болот, каша жасасаңыз болот. Рахмат, брат. Куттуктайм ала. Кана, сөкө тартып калыптыр, Нурбай. Так, кийинки Мамажанова Жыргал эжекебиз барбы? Мамажанова Жыргал эжеке. А, Жыргал. Карап отурган биякта дебейсизби? Мен тортун бердим. Мына достор, Базар Коргон дүкөнүбүздү ачып алды. Буюрса ийгиликти ачылды. Сиздер көргөндөй биздин полкаларыбызда деле көп продукциялар калбай калды. Буюрса эртең бизге свежий даамдуу биздин кондитерге азыктар жана тортторубуз келет. Анда эмесе жүрүңүздөр өтөлү. Бул жакта биздин торттордун холодильниктерибиз. Мына көзүңүздөр көргөндөй бир аз эле тортторубуз калды. Баардык Базар Коргон тургундарын жана жашоочуларын чакырабыз. Биздин ата мекен өндүрүштү колдоп, дайыма адал, таттуу, жаңы гана продукцияларды алып туруңуздар.